Қадырлы қалай қалқым урматтуу мекендештерим дүйнө бірге бізді қапыстан келген илдетке туш болдық. тарыхыбыздагы қиын учурду басымыздан өткөрүп жатабыз Бұл апат біздің елімізге да кайгы алып келди илдеттин кесепетинен ондогон мекендештерибизден айрылып қалдық. кыргыз мамлекетин өнүгүш үчүн арнап елім жерінде бешаған жашаган инсандарыбыз болды. Қаза болғандырдың жаны бейиште болсын деп тилейбиз өз жоғытқан жоготкон мекендештерибиздин аза қайғысын тең бөлүшөбүз дарыланып жатқан бейтаптарыбызга құдай шыпаасын берсін деп тилейбиз Қадырлы калайык журтум азыр элдин саламаттыгы үчүн аеосуз күреш болууда Бұл eldin birimdiginin köz karandı ıntımak, tilekteştik minin ayrı er birimiz jarandık cevap keçlikti, biyik sessek bu beleğini jeneviz. Bugünkü kündün batırları, dargelerimiz öz ömürün tövükelge salıp, közge korun bugün düşman minin janna yavay Allah'ın ak emgegini təzim etip, teren rahatsızlık bildirem. Urmattuğu Kırgızstanlıktar, адам өмүрү барына қымбат. өлкө Президент Қатары мен үшін мұндан өткен ұйықта, да бийик жоқ. Әрбір жок саламаттығы мәмлекеттік жараныбыздын саламаттыгы жауапты атқа мінерлерден елдің саламаттығы үшін жан талап кылып жатам Азырқы кырдаалдагы алдағы чечилиши жеке өзүмдүн коопсуздук кеңештин көзөмөлүндө кайсы өлкө болбосун элдин бийликке болған талабы күчөөдө Бұл табиғи көрініш. бизде да элдин талабы қайсы бір маселелер боюнча нааразылыгы ачык айтылууда баарын көріп түшүнүп тұрам. Кемшіліктер аз мен да сіздерде болып, алардың тез чечилишин қалайым. Бұл отуз жылдан берки топталған көйгөйлөр деп ақтаны отурууга күнөөлөрдү издөөгө азыр уақыт жоқ. ошондуктан тынбай іштеп жатабыз болгон әрекет көрүлөт жана милдеттер атқарылат. урматтуу элим қадырлы қалқым, эл башына түшкөн азыркы оор сыноо ынтымагыбызды чындады ишкерлерибиз ыктыярчылар деги эле кайдыгер эмес мекендештерибиз жардамдарын көрсөтүүдө мындан ары да бекем ынтымакты чирелген биримдикти нукура тилектештикти көрсөтөлү жоопкерчилик Әрбір жаран өз үй бүлөсү балдары үшін Менің менин жоопкерчилигим элимдин алдында Сіздердің қолдан колдооңор менен бұл кыйынчылыктарды өз. мен сіздерге ишенем урматтуу мекендештерим дорогие соотечественники эти тяжелые дни мы все вместе показали наше единство и сплоченность выражаю огромную благодарность за вашу стойкость Все граждане страны объединились против невидимого врага, поддержали усилия государственных и местных органов власти, помогают нашим медикам. В эти дни мы единый народ Кыргызстана с честью и достоинством преодолеваем суровые испытания истории. Мы вместе с благословением Бога и благодаря дружбе народа победим в этой суровой схватке за жизнь и здоровье наших людей. урматтуу мекендештерим эл арасында азыр суроо көп алардын бири чет элден эл финансы уюмдарынан келген жардамды бийликтегилер жеп койду деген сөз бул боюнча өкмөт элге ачык маалымат берүүдө бизде ачык коом элдин мамлекеттин кол салгандарга мен тараптан айео жок экенин билесиздер ошондуктан сиздер менен биргеликте өлкөгө келген жардамды максатсыз коромжу кылдырбайбыз кадырлуу калайык журтум улутубуздун улуу инсаны чыңгыз айтматов айткандай бүгүн баарыбыз бир кайыктабыз куттуу элибиз мындан катаал апаатты мындан ооржеңип эл болуп журт болуп улут болуп ушул күнгө жеткенбиз ата бабабыз мураска калтырган ыйык өлкөбүзгө элибиздин саламаттыгына аяр мамиле кылуу жоопкерчилиги бізге жүктөлдү тарых алдында келечек урпактардын алдындағы жоопкерчилик милдетибиз бийик Еліміздің азырқы муундун қайраты руху оор одан өтіп жатат керемет қырғыз жерибиз асқасы бийик ала алтындан қымбат ыс көлүбүз бар Бұл бул түген бөз қайрат береді. Қиыншылыққа башыбызды дейіп, мүңкүрөп алған жоқпыз, руху күчтү элибиз элине эмгек кылчу мамлекеттик бийлик бар кыргыз қандай оор бол турса да жакшымын дейт жакшыны оозунган элди жаратқан кудайым өзі колдойт Жаратқан құдайдың колдоосу менен элибиздин биримдиги менен буйрса бул күндөрдү да бийик абийр ар намыс менен өтөбүз ар дайым элибизде аманчылык жергебизде тынчтык болсун сүйүктүү кыргызстаныбызды кудайым өзү колдосун